Ата. Hmm. Мектептин ремонтуна 2 жыл сонун бериш керек. Эртеңдеп кач. Күнүңө эле эртең эртеңде үйрөсүпбү? Анан, сен ушул тоңдоп алчы. Абай, анын актасын апасы жолун. Жекшен, сен мектепти мыкты сыйтырбайсыңбы? Жашпа, Жекшен, жашпа! Карим менен сүйлөштүм. Ал сенин бала кылып алганга макулдугун берди. Атамчы, ал мен сөйлөп калбайбы? Трактордун карызын кутулам дейби? Кутулат. Эй, энең тур! Эй, эсеп! Түйүнгө жетем мен карап! Менин туурасы дагы бир досум тушоото берген атат. Ал аябай бай адам. Эгерде сен биринчи келсең, бир топ маселелериңиз чечилип калат эле.